Башкы прокуратура райондук прокуратуранын тергөөчүсүн пара алып жаткан жеринен кармады. Бул тууралуу башкы көзөмөл органынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык Жалал Абад облусунун Ала Бука райондук прокуратурасынын тергөөчүсү кылмыш иши боюнча маселени оң жакка чечүүнү убада кылган. Бүгүн 14-июнда саат 9:40 чамасында башкы прокуратура тарабынан УКМКнын ыкчам коштоосунда Жалал Абад областынын Ала Бука райондук прокуратурасынын тергөөчүсү арыз ээсине карата сот өндүрүшүндөгү кылмыш иши боюнча маселени оң жакка чечүү үчүн 100 000 сом өлчөмүндө пара алып жаткан жерден кармалды. Жогорудагы акча каражаттар шектүүнүн автоунаасынан табылды деп айтылат маалыматта. Кыргызстан балык, картошка жана төө бурчакты экспорттоону пландоодо. Бул тууралуу Айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков билдирди. Анын айтымында бир катар талаптар бар. Ведомство азыр Кытай тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Биз ошондой эле картошка жана төө бурчакты жеткирүү боюнча Кытай менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Жеткирүүлөрдү баштоо үчүн продукцияларды текшерип, сапатын тастыктай турган сертификатталган лабораториялар зарыл, деди министр. Кыргызстандык зыяратчылардын экинчи тобу Медина шаарына жетти. Аларды ажылыкты уюштуруу боюнча штаб өкүлдөрү тосуп алышкан. Муфтияттын басма сөз кызматы билдиргенде, учурда болочок айдылар мейманканаларга жайгаштырып, аларга саптын ажылык мезгилиндеги эрежелер түшүндүрүлүүдө. Белгилей кетсек, зыяратчылардын алгачкы тобу 12-июнда Медина шаарына сапар тарткан. Кошумчалай кетсек, быйыл ажылык сапарына Кыргызстан үчүн 6 000 квота бөлүнгөн. Ажылыктын баасы $3900.